Ассалому алейкум, урматтуу Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышта ушул Аравандын Гүлбар айылынан, достор. Гүлбардан бүгүнкү чыгарылышта жыргал жаш саяпкерлердин бири Жыргалдан бүгүнкү чыгарылышта, айтымына караганда, улагы таамай ат сатууга чыгат экен. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу анда кыскача маалыматын берет, сиздер менен биргеликте чогуу көрөт экенбиз. Жыргал, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшыбы? Тынчсыңбы? Жакшы, рахмат, ака, өзүңүз? Тынч, тынч, Аллага шүгүр. Буга чейин бир келишкен генерал чыгарган элең, а, өспүрүм? Чыгышы менен эле саттым, ака. Сатылдыбы? Ооба. Ээсин таптыбы? Ээсин тапты, ака. Жакшы. Бүгүнкү чыгарылышка таза өзүнүн карабайыр. Ооба, ушу карабайыр. Кыргыз жылкысы. Кыргыз жылкысы, ака. Ушу келди. Жаңы келдиби, а? Ооба, жаңы келди бизге, ака. Улактарын кандай, сынадыңбы аттын? Улактары алып келгенден бери сынабадык биз, улак болбоду тең. Ээси мактап берди, улагы жакшы депчи. Улагы тамай дедиби? Улагы тамай деп берди. Жаш тууралуу канча болуп калат экен ушунда? Жашы 6-7 жашар да. 6-7 жаш, а? Ээси Ыраса. 6 жашар деп берди бизгечи. Күчкө толуп аткан мезгил экен, а, ыраса, а? Маал, ака. Ден соолугу жакшыбы, Жыргал? Соолугу өтө жакшы, ака. Мына сыртында турат. Сыртында көрүнүп турат. Чатка аяктары дагы. Чатка аяктар секен бастырчы. Аттын, достор, алды, аркасы баары келишкен экен. Мындай чат аяктары дагы, көкүрөктөрү дагы. Бери буруп бастырчы. Жылоолору хам келип калган, ака. Жылоосу да келип калган. Урабы дейм, жаныбар, а? Ортодо. Болду, кайтара бер. Аттын бою канча чыгат, Жыргал? Аттын бою 1.50 менен 55тин ортосу, ака. 55ке жооп экен да? Ооба, плюс минус да, 55. 55 нары бери, а? Ооба, 50. Жакшы. Бирок жоондугунан 1.60 аттай көрүнөт экен, барбы? Өтө тола, ака, үстү дагы. Жоондугунан. Өтө каты бар. Мынакей, достор, сиздерге казыктарын көрсөтөйүн. Мына казыктары. Улакта бир аз тебеленген жерлери бар экен, а? Бар, ээси мактап берди, улагы жакшы депчи. Улагы жакшыбы? Мына пайпак байлаганыбыздын себеби, ака, жоош экен. Жооштугунун далили да, а? Жакшы. Ат өзү түбү Жалал Абадтан келген ат. А, Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтын аты. Тарбиясы келишкен. Тарбиясы келип калыптыр. Бир камчыдан берип, ушул жерде бир буроолорун көрсөтүп берген аттын, Жыргал. Мына, достор. Аттын Жыргал саяпкер аттын дагы бир жакшыларын тандап чыгарат экен негизинде. Буга чейин бир жакшы тапырга кылып көрдүк. Улагы там аяктары чыгарат экен, достор. Ушул бала менен дагы жакшы связь кармап, соодалашып көрсөңүздөр болот. Жыргал, буроолорун көрсөтчү. Буроолорун, а. Аттын тарбиясы келишип калган. Эми иштин баары баасында калды, достор. Баасын канча дейт, сиздер менен чогуу көрөбүз. Жыргал, аттын жебичи баары жакшы, а? Жебиши өтө жакшы, ака. Жебичи жакшы. Жакшы. Анан кармаганга мүнөзү жоош, а? Жоош, укаларын деле карайт. Жаш балдарчы өтө жоош. Жоош. Кармап неткени жоош. Эми баасын канча дейбиз, бир келиштирип? Баасын, ака, жеңил эле коебуз. Жакыны 160 деп коебуз. 160 миң? Ооба. Талаша турган. Талаша турганбы, а? Ооба. 1800 доллардын тегереги болот. Ошондой болуп калат. Доллар. 160 миң сом кеми бар, достор. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, мынакей, достор. Анда, Жыргал, соодаңы берсең, бир жакшы клиенттер келсин, иншалла. Бир ат алам деген адамдар келип көрсөңүздөр болот. Эсебинде дыйканчылык баада экен, достор, мына базар баасынан да арзан. Соодаңыздарды берсин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Кел, мына. Жаныбар, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.